Алейкум, Камчыбек Кыдырбашевич. Ушу сизге кайрылуумдун себеби, мен Араван районунун, Ош областынын Араван районунун Төмөн совхозунан боломун. Келгениме 9-10 ай болду. Түркиянын Анкара шаарында дарыланып атам. Ушул рак оору менен ооруп келдим эле, жети сегиз жолу операция болдум. Пул, тууган уруктарым, бала чакам пулга такалып калдык. Бар жогубузду саттык, эчтеке калбады. Сизден суранып, жардам сурап чыгып аттым эле. Өзүм жалгыз бой энемин. Мына 20-30 жылдан бери жалгыз бала багып келе, акыры ушул ооруга кабылдым. Сизге жалынып жалбарып суранам, мага ушу акыркы операцияма жардам кылып коюң. Тогузунчу операцияга 40 000 доллар сурашып атат, таппай такалып турабыз, ушунчалык такалып турабыз. Больницанын пулу көбөйүп кетип атат, операциянын пулу эми көбөйүп кетип атат. Өзүм беш алты шланг менен, мына түбөдө боло албай, торбо менен жашап атам. Бөйрөктөрүм иштен чыккан. Кыргызстанда 56 жолу химия алдым, 21 жолу луч алдым эле. Ушу арка көтөн чучукту күйгүзүп койгон. Ушинтип кыйналып турам. Эми ушу акыркы операция бүтсө, анан үйүмө кетет элем. Сизден жалынып жалбарып суранам, мага кичине салымыңызды кошуп, жардам кылып коюңуз. Түркиянын Анкара шаарында больницасында ушу дарыланып аттым эле. Ушу акчага муктаж болуп такалып турам. Тууган уруктарым тажады, балдарым таппай калды акчаны, ушунчалык такалып калдык. Акыры сизге кайрылууга мажбур болдум.